Медер Талканчиев шайлоонун жүрүшүнө көз салып, добуш берүүчүлөрдүн укугун коргоо багытында иштегенине 15 жылдын жүзү болду. 2 жылдан бери таза шайлоо юридикалык жактардын ассоциациясында программалык менеджер болуп эмгектенет. Шайлоо күнү анын жумушу күчөйт. Буга карабастан 28 ноябрда жарандык милдетимди аткарам деп ойлоп жүргөн. Бирок планы ишке ашпай калды. Анткени азыркы талап боюнча жарандын паспорттагы дареги кайсы жакта болсо, ошол жерден гана добуш бере алат. Медер Талканчиев болсо өзү Бишкек шаарында иштегени менен паспортунда көрсөтүлгөн дареги Чүй областынын Москва районунун Аксуу айылы. Шайлоого катышуу үчүн ал Ордо калага которулгусу келип, документин тапшырып койгон. Бирок ал жакында даяр болбойт экен. Парламенттик шайлоодо форма 2 иштеп турганда мен ошол форма 2ни колдонуп өзүм шайлоо коомду аткаргам. Жакыныраак өзүм ушул өзүм ыңгайлуу жергечи. Азыркы учурда андай тилекке каршы шарт жок. Бирок мен ушул келечектеги шайлоолорго чейин өзүмдүн каттоомду баягы өзгөртүп азыркы фактически турган жериме катталам деп пландаштырып атам. Бирок бул учурда ушундай ыңгайсыз болуп калды да. Бирок келечектеги шайлоолорго бул кандайдыр бир тартиптөөгө бир мындай түрткү боло турган бир норма болуп калды да. Былтыркы парламенттик шайлоолордо нааразычылыктардын көбү жарандардын шайлоо дарегин өзгөртүүгө жол берген дал ушул форма 2 арызына байланыштуу болгон. Анда жер которуп добуш берем дегендердин саны дээрлик 500,000 чыккан эле. Муну менен саясий өнөктүктө көз боемочулук болуп жатат деген нааразычылыктар жаралып, кийин шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылган. Ошондой эле форма 2 арызы мыйзам менен биротоло жоюлган. Бул жолку саясий өнөктүктө анын ордуна эч кандай альтернатива сунушталган жок. Мунун айынан көптөгөн кыргызстандыктар жарандык милдетин аткара албай калат деген кооптонуулар бар. Алардын саны 100,000 чукулдашы мүмкүн экен. Плас иштер болбош үчүн форма 2ни алып койчу. А муну эми жогорку кеңештин депутаттарынын демилгеси менен сунушу менен алынып койду. Алар чечет, биз болсо мыйзамды аткарабыз. Быйыл бул шайлоону өткөрсөк мунун кемчиликтерин шайлоонун жыйынтыгы менен биз дагы сунуш бергенге анан пикирибизди айтканга мүмкүнчүлүк болот. Жеке сиздин оюңуз боюнча кандайдыр бир жолун тапса болот беле? Аракет кылыш керек болчу, табыш керек болчу, аракет кылыш керек эле. Жогорку кеңештин депутаттары? Эмне жогорку кеңештин депутаттары мыйзамга кабыл алгандан кийин анан атайын жумуш тобу иштеген ошо мыйзамды даярдоо боюнча алар да иштеш керек эле бул багытта. Кээ бир мамлекеттерде бар экен заявительный деп, мисалы ошол эле формада дагы окшош. Мисалы мен ушул участоктон шайлайм деп алдына да эмесин берип коюп, арызын берип коюп анан шайлай берсе болот экен элечи. Ал ошол формада баягы бир түрү болчу да. Жогорку кеңеш кабыл алган мыйзамдагы өзгөртүүлөргө ылайык туруктуу жашаган жеринен алыста жүргөн шайлоочулар, мисалы студенттер, жумушуна байланыштуу убактылуу башка жакка кеткен кызматкерлер, иш сапарга чыккандар, ички миграция менен ири калаларга жер которгондор шайлоо күнү расмий катталган аймагына, тактап айтканда паспортунда көрсөтүлгөн дареги боюнча гана добуш бере алат. Мындай жагдай көпчүлүктү нааразы кылууда. Азыркы учурда бирок элдин талабына ылайык элдерге карап шартына ылайык ушул жерде ошол нерсени уюштуруп беришсе абдан жакшы болот. Мнеден да биз эмгектенип жүргөн элдер көп да бул жактачы. Именно Жалал Абадтан келип, Оштон келип, же болбосо башка дагы бир аймактардан келгендер өтө көп да. Ошол себептен Бишкекте дагы ошондой бир уюшумдар менен уюштуруп берсе абдан сонун болот. Көлгө эле барып шайлайм. Көлгө барып шайлап анан кайра келесизби? Ооба, окуум жакта да. Окуйсуз э, студентсиз э. Кандай карайсыз, негизи ушул жерде шаарда шарт түзүп бериш керек беле же? Ооба, шарт түзүп берсе жакшы болмок, анткени барып келгенге да чыгым кетет да. Шарт түзүп беришсиң. Анан мисалы үчүн Баткенде болсо Баткенге барып кайра канча мучение анан жол расход деген бар. Ошол сондон эле бир жерден эметип туруп эле менин оюмда шарт түзүшсүн, бияктан эметтип прописка боюнча жашаган жери бар, квартира болсо деле мейли, ошондой да. Мүмкүнчүлүктү түзүш керек, түзүп туруп шайлаш керек. Антпесе болбойт, форма 2ни көрдүк го, ал жер эле мамлекетти жок кылып алабыз болот. Көрдүңөр да, туурабы? Ошон үчүн өзүнүн жерине барыш керек. А тиги байбачалар эми уюштуруп берер автобусту жок дегенде. Учурда участкаларда шайлоочулардын алдын ала тизмеси илинип турат. Ал 12 ноябрга чейин дагы такталат. Соңку тизме 18 ноябрда жарыяланат. БШК берген маалыматка караганда алдын ала тизмеге 3,686,000 адам кирген. Бул 11 апрелде өткөн референдумга салыштырмалуу 81,000 көп. Алардын 50% аягына добуш берет деген божомолдор бар. Ал эми чет жактарда жүргөн шайлоочулардын так саны айтыла элек. Бейрасмий маалыматтар боюнча Кыргызстандын 1,5 миллионго жакын жараны, тагыраагы
жалпы шайлоочулардын жарымы чет өлкөлөрдө жүрүшөт. Бирок анын баары добуш берүү ниетин билдирип, элчиликтерге кайрылышпайт. Алсак Россияда консулдук кызматтарда каттоодо турган 71 миңге жакын мекендешибиз гана бар экен. Өткөн шайлоодо алардын болгону 10 миңге жакыны гана катышыптыр. Бул чет өлкөдөгү кыргызстандыктардын болгону 1.5%-ын түзөт. Ошондуктан сыртта жүргөн жарандарыбыздын добуш берүүсүн камсыз кылуу максатында шайлоо участкаларынын саны 48-ден 57-ге көбөйтүлгөн. Белгилей кетсек, башка мамлекетте жүргөн кыргызстандыктар бул жолу партиялык тизме боюнча гана добуш беришет. Округдар боюнча шайлоого катышуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөн эмес. Россия Федерациясынын жалпысына 20 шайлоо участкабыз бар азыркы күндө. Москва шаарында 5-ө, ар бир ири шаарынан 1-ден участка бар. Эгер шайлоочулардын саны көбөйсө, биз министрлик катары борбордук шайлоо комиссиясына 6-нчы участка түзүү талабы менен борбордук шайлоо комиссиясына тиешелүү кайрылуу менен кайрылабыз. Адистердин айтымында жогорку кеңештин 8-нчи чакырылышын тандоого чейин кыргызстандыктардын добуш берүүсү үчүн баардык ыңгайлуу шарттар түзүлүшү керек. Айрымдары бир мандаттуу округ боюнча азыркыдай эрежени калтырып, ал эми партиялык тизме боюнча каалаган жерден добуш берүүгө мүмкүнчүлүк түзүүнү сунушташууда. Ал үчүн парламент жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүсү зарыл. Нурзада Сыдыкбекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.